Саламатсыздарбы, ынтымакта кабарлардын кечки чыгарылышы, студияда Акылбек Орозматов. Май Суу шаарында биринчи күнү чек-араны мыйзамсыз бузуп өткөн Өзбекстандын 2 жараны кармалган. Бүгүн алар милицияга сурак берүүдө. Бул тууралуу облустук ички иштер башкармалыгынын басма-сөз кызматы билдирет. Алабука районунун Актам айылында жүргөн коңшу өлкөнүн 22 жаштагы бир тургуну да кармалып, азыр териштирүү иштери жүргүзүлүүдө. Кыргызстан боюнча 3000ден ашуун баланын туулгандыгы тууралуу күбөлүгү жок. Бул тууралуу бүгүн парламенттин Адам укуктары, конституциялык мыйзамдар жана мамлекеттик түзүлүш боюнча комитетинин жыйынында айтылды. Учурда документи жок балдардын канчасы мектепке барбайт деген маселе изилденүүдө. Ал эми ИИМдин маалыматы боюнча 3500ден ашуун бала профилактикалык каттоодо турат. Алардын ичинен 300дөн ашууну ар кандай иштерге тартылат. Буга чейин Ички иштер министрлигинин байкоочу кеңеши Кыргызстанда 100 000 бала мектепке барбай турганын жарыялаган. Эксперттердин баамында өспүрүмдөрдүн мектепке барбай кылмыш дүйнөсүнө аралашып калуусуна ата-энелер балдарын таштап чет элге иштегени кетиши негизги фактор болууда. Баткен шаарынын ичиндеги жолдордо жүрүү өзүнчө эле азап. Ал аз келгенсип, жолдордун тардыгы да бар. Шаардын ички жолдорунда жүрүү кыйын болгонуна имараттардын баары кала ичинде жайгашып калганында себеп дейт тургундар. Ал эми жергиликтүү бийлик келечекте жолдорду оңдоо каралганын айтат. Баткендин ички жолдору качан оңдолот? Заир Омурзак уулу айтып берет. Шаардын ички жолдору учурда бузулуу абалына келип калгандай болгон. Аталган жолдордо унаа менен же жөө жүргөн жарандардын коопсуздугуна эч ким кепилдик бере албайт. Анткени бул жолдон окуучулардан тартып студенттер, жөнөкөй жарандар жана жүргүнчүлөрдү дарегине жеткирген айдоочулар баары бир көчөдөн жүрүшөт. Ошондуктан Баткен мамлекеттик университетинин студенттери Жусупов көчөсүнүн бир четине курулган тротуар экинчи четине да курулмайын коопсуздуктарына кепилдик жок экенин айтышат. Мына ушуну куруп берди азыр, мына жакшы кылып, дароша кылып азыр. Жакшы бул жерден университет бар, анан бул жакта мэрия да ушул жакта өтө мындай жаңы мектептер бар. Анан азыр баары ушул бир эле линиядан катташат да. Окуучулар, студенттер да, бирок бул четиге да мындай салса эми кичине жол коопсуздугуга жакшы. Азыр бул жер трасса мындай айтканда машиналар көп өтөт, мындай. Жаш балдар неме болот да мындай айтканда. Кичине коопсуздук жагынан сактайт. Ал эми бул маселеге жергиликтүү бийлик өкүлдөрү Баткен айыл болуп турган мезгилдеги жолдор гана оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, шаарга ыңгайлаштырылган жана аталган көчөлөрдү кеңейтүү иштери мэриянын планында бар экенин айтышат. Бул жолдордун кууш экенине карабай, Борбордук базардын айланасындагы көчөлөргө чыгып алган сатуучулар абалды ого бетер оорлотконун белгилейт вице-мэр Адылбек Шадманов. Суда сатык дагы кичине жолго тоскоолдук кылган жерлери бар. Биз азыр бир долбоор жасап атабыз. Ошо Муктар Нургазиев көчөсүнүн күм чыгыш жагыны атайын тосмолор менен тоскон атабыз. Кичине эретке келтирели деген максат менен бул дагы иш жүрүп атат. Баткен шаарынын жаңы генералдык планы 2035-жылга чейин түзүлүп атат. Борбордук базардын айланасындагы сатуучуларга жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тарабынан бир канча жолу эскертүү болсо да, бул тараптан кетишкен эмес. Алар дагы жашоонун кыйын экенин жана башка жумуш жок экенин түшүндүрүшөт. Бул жылдырганы эң тууру. Бирок базардын ичинде шарт түзүп бериш керек. Азыркы күндө мына элдер кыйналып атат. Мына ушу карапайым элди жакшылап жай таап жайлаштырып койсоңор жакшы болот эди. Баткенде шаардын ички жолдорунун абалы жакшы эмес. Бул жолдордо жүрүү унааларга гана эмес, жөнөкөй жарандарга да түйшүк жаратууда. Мындай абалдагы көчөлөр шаардын көркүн гана бузбастан, коопсуздук маселеси да оор бойдон калууда. Заирбек Омурзак уулу, Ынтымак, Баткен. Ош шаарындагы Курман Жандатка 2 аймактык кеңешине таза суу берилер алдында турат. Учурда тендерден өткөн компания жумуштун 90%ын бүтүрүп калган. Жергиликтүү тургундар болсо эң негизги көйгөйүнүн чечилип жатканын айтат. 5000ге жакын эл жашаган бул аймак 2 аптадан кийин таза суу менен камсыздалат. Ушу жерге бизге берилди, ушул ишканага. Биз мына ушу дачага Кудай кааласа бир 2 аптанын ичинде таза суу чыгарып беребиз деп ушул аракет жасап атабыз да. Бул тууралуу кабарчыбыздын материалын кабарлардын кечки жыйынтыктоочу чыгарылыштан көрө аласыздар. Кыргызстанда аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары үчүн каралган мамлекеттик жөлөк пулдун суммасы нормадан 5 эсеге аз. Эң жогорку жөлөк пул 705 сомдон каралган.
Бул 3 жашка чейинкилерге гана. Андан жогорку курактагылар үй бүлөдөгү адам санына карап 100 сомдон да алат. Жарандык коом өкүлдөрү социалдык колдоого муктаж үй бүлөлөргө каражат жагынан көмөк көрсөтүү үчүн 4000 сомдон болуш керек дейт. Өлкөдөгү экономикалык каачылыкты эске алганда ага мүмкүнчүлүк жок, бирок баскыч менен көтөрүүгө болот деген демгени көтөрүшүүдө. Эгерде жөнөкөй эле карап көрө турган болсок, күнүнө нан гана жегенге жетет да, андан башка жетпейт. Эми ар бир инсан түшүнөт болуш керек, нан баланын же адамдын гормондуу өнүгүп өсүшүнө ар кандай витаминдер керек. Андан тышкары деги эле инсан өзгөчө оор шартта жашаган инсандардын оору сыркоосу мүмкүн болушу мүмкүн. Бул боюнча Назгүл Ахунованын сюжетинин толук версиясын кабарлардын кечки жыйынтыктоочу чыгарылыштан көрө аласыздар. Ынтымак телерадио компаниясы 1-июнь балдардын эл аралык күнүнө карата өткөргөн сүрөт сынагынын жыйынтыгын чыгарды. Ага шаарыбыздагы Асан Үсөн бала бакчасынын тарбиялануучулары катышкан. Жыйынтыгында бүгүн жеңүүчүлөр аныкталып, аларга белектер тапшырылды. Сүрөттөрдө ынтымак, достук, жаш балдардын көз карашы менен тартылган. Бакча тарбиячыларынын айтымында мындай конкурстарды тез уюштуруп туруу балдардын өнүгүүсүнө шарт түзөт. Ынтымак телевидениеси бизге келип, ушундай конкурстарды уюштурганына биздин балдарга, бизге, эжекелерге, ата энелерге чоң стимул берип атат. Сүрөт тартканга кызыгышып атат, окууга, бар жокка. Анан ушул телевиденияга чоң рахмат билдиребиз. Сиздер ынтымакта кабарлардын кечки 6-дагы чыгарылышын көрдүңүздөр. Саламатта болуңуздар.